Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Кеңеште турабыз. Кеңештен Ыктыяр таксырдан бир жакшы өспүрүмдөр сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Ыктыяр таксыр маалыматты берет. Ыктыяр, ассалому алейкум! Алейкум салам. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшыбы? Жакшы. Мындай жакшы бир өспүрүмдөр чыгат дедиң эле, келип калдык. Ошондо бул чыгарылышта экөө чыгат, э? Эки тай чыгат. Эки тай чыгат. Биринчи номерде ушул кара тай. Кара тай. Мынакей. Булардын маалыматын расын бир акамдын тайлары буларчы. Чыгарып бер дегенден чыгарып беришке туура келди. Чыгарып бериш керек. Линиялары күчтүү. Тайлар. Күчтүү линиялуубу? Мал биз айткан маалыматтарды беребиз дагы, жетпеген маалыматтарды дагы өзүнөн сурашат. Ээсинен. Ээсинен. Мындай Бул жакшы нерсе. Бишкекте, мына Бишкектен конзаводдон энеси. Атасы Польша. Конзаводдон чыккан. Конзаводдон чыккан. Атасы Польша. Тичинен тартып коелу. Калыс, э, мынакей. 1 жашар тайлар эми. 1 жашардан. 3 айбы, 4 айбы. Жазга 2 жаш экен. Жазга Мындан 2 жаш. мындай экен. Булар азоодо азыр, э? Казыктары таза. Наракка мындай алдылары. Энеси Польша ошондо мунун. Атасы Польша. Атасы Польша. Конзаводдун. Конзаводдун бээси. Бээси. Мындай алды аркасы бир келишкен эме, чаткаяктар да кең экен, э? Азоо булар менен үйрөтүлө элек. Жок. Бою канча чыгат эми мунун? Боюн өлчөдүк. 1.55 чыгып калат бу деп. 1.55тин тегерегинде. Булар жетекте жаңы эле турганбы? Качан келген эле? Бишкектен келгенине канча болуп калды? Бул келип кайсы маалда келди экен, ушу жаздардабы, жайлардабы келген болсо. Кулунун да келген экен да, мындайча айтканда. Ооба. Бишкектен келди. Келген. Кличка коюлган, коюлган эмеспи го эми? Кличка Феррари коюп койду. Феррари. Энчиге алынган тайлар экен, менин түшүнүгүм боюнча. Ооба, энчиге алынган тайлар эле. Жебичи эми териде турат. Казыктары, туяктары таза. Таза. Мына башка убактарда көрүп турасыздар. Энеси конзаводдуку, атасы Европа болуп калат экен да ошондо, мындай тектүү, жакшы. Атасы Өзбекстанга сатылган. Атасы Өзбекстанга кеткенби? Кымбат аттын баласы. Энеси местный. Местный. Эми мунун баасына токтолбойлу, баасы канча болду? Биринчи номердеги. Баасын азыр эмне кылабыз? Экинчи номер чыгарганча ээсинен бир сурап коюп, анан айтып кетебиз, а? Бааларын ошондой кылайлыбы? Азыр мен сурап койбопмун да. Сурап коебуз. Өз өзү менен эле мындай бааларын айтып кете берели. Биринчи номердеги мына өспүрүмдү көрдүңүздөр. Баасыны канча эми? Мындай айтып кое берели көрүүчүлөр. Баасын 5000 доллар кеми бар деди. 5000 доллар кеми бар деди. Кудай кааласа, сүйлөшүүлөр болот, а? Ооба, өзү эми кымбат келген. Мынакей, туугандар, биринчи номердеги өспүрүм мына болду. Баасы айтылды. Атасы Польша экен. Кызыккандар, Феррариге кызыккандар экранда номерлер менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Эми экинчи номерге көңүлүңүздөрдү бурабыз. Шт. Бизден алыстабаңыздар, мына экинчи номерде бир өтө күчтүү курч өспүрүм чыгып калды. Өспүрүмдү көрүңүздөр. Жакшы энчик издегендер байланышасыздар. Мында маалыматына чогуу күбө болобуз сиздер менен. Нерсе күн жакка чыгып алайлы эле. Өтө курч көрүнөт жаныбар. Токтото берем, таксыр. Бул жаныбар чыкканда эле чарчатып койду го. Ооба, таксини ала бердим. Бул жаныбар сүрөтүгө эмнелер сыйрылып калган кичине? Корста. Корсуракпы? Ооба, корс. Там кичине сыйрып алыптыр. Бычым сынды берип турам буга, а? Породасы кандай болду эми мунун? Азыр. Так, тур. Алды аркасы бирдей Энеси экен, э? Польша. Энеси Польша. Атасы ана ноокатка Хамер беле. Ошонун баласы экен. Хаммердин баласы экен ноокаттагы. Ооба. Түз өзүнүн баласы, а? Прямой. Бычымдары окшоп турат бирок. Окшоп турат бычымда. Башка Хаммердин баласы экен да жаныбар. Сүдүрөйүн дейт го бул. Мунун жашы кандай болду эми? Жашы бул дагы эле ошо жазгы. Жазгыбы? Жазга эки кунан. Бою канча чыгат мунун? Азынан алман бийигирээк экен. Тартып көрүп алыша берет эми, мындай жактырган. Жагып, көңүлүнө туура келген, кайсы бири жаккан болсо, экөө тең демек линиялуу, мындай тектүү аттардын балдары экен, э? Ооба, толук. Мукачкалар. Маалыматын ээси берет дагы. Ээси берет. Эми бул азыр номерда ээсинин номери коюлабы азыр? Ээсинин номери коюлат. Анан Көкүрөктөрү жаныбар бир ат го бул. Башка убакта мына көрүңүздөр, кулактары тик жийип. Наракка таксыр, кичине кичине бастырсаң эми чаткаяктарын, мына үстүлөрүн. Бул да азыр минилген эмес, э? Жок. Миллет. Мынакей, көрүңүздөр, кайсынысы көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Буга кайманат коюлган, коюлган эмеспи эми? Кайманат Хаммер болуп коет. Хаммер. Өзүнүн атасындай болсун дептир да. Хаммер. Дейт. Кийик экен жаныбар. Эми жеп ичкени, ден соолуктары териде турат мунун дагы. Эми бул Хаммердин баласынын баасы канча? Келечеги бар, эми эмеси бар, маалыматтары бар, линиясы бар. Буну баасын 6 деп 6000. Ой деп чечти. Чечилди. Чечилди ошентип. Эми кайсыл номерлер менен байланышса болот? Эми мага дагы эле чалса боло берет эми. Номурун билишет эми көп эле. Билгендер мындай. Ютубтан эле таап алат да. Анан ээсинин номуру коюлат өзү. Ээсинин номери коюлат. +996 770 менен 43 61 88 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Мына ээси менен байланышып, кенен маалымат ала бересиздер. Таксырды мына тай сүдүрөп кетти акырында. Саламатта калыңыздар.